Ассаламу алейкум, Ош Кабар ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар. Биз сиздерге бүгүн Кара Суудан салам айтабыз. Кара Суудан беш кашка чым кара ат сатылат экен. Сиздерге маалыматын берип, жеткирип өтөбүз. Бизден алыстабай, лайк басып коюуну унутпаңыздар, туугандар. Таксырлардын атын тартканы келдик. Эми кандай ат болду, мына чогуу күбө болобуз. Абжалил маалыматты берет. Абжалил, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Жакшы ака. Ден соолук жакшыбы? Келиң, ака. Сиз? Келдик, ден соолук, иштер жакшыбы? Жакшы, ака, рахмат, өзүңүз? Ат сатууга коюлду буюрса. Чым кара ат экен, э? Сатууга коеюн деп кеттик, ака. Эми ушундай токтотсоң, бир көрүүчүлөргө дене мүчөсүнөн баштап туруп, жашынан баштайлы, Абжалил. Жашы жазга жаңасы, ака, азыр бышты. Бышты, быштыдан асыйга өтүп атат. Жаңасы эсеби. Жаңасы. Беш кашка экен, э? Беш Төрт кашка. казыгын тартайлычы, төрт казыгы тазабы? Таптаза, ака, бар. Сынды берип тур, машаллах. Зарданы ham берген, ака. Зарда азыр токтоп тур, ушундай токтоп турчу, мен эмесин тартып алайлы, төрт казыктарын. Кой берди этип жаныбар, э? Жүрөгү дагы өтө толо, ака. Жаны оозунда да. Жаны оозундабы? Бакканыбыз да бар. Көрүп турасыздар атты, туугандар. Сындуу ат экен, өзүңүздөр байкап көрүп турсаңыздар керек. Азыр Абжалил маалыматты берет. Бою канча чыгат? Бой 1.68, ака, уровень. 68. Жебичи, колго жооштугу кандай эми? Жебичтери в общем күчтүү, ака, даңгал же. Мындай ылгап эме кылбайбы? Адам ылгабайбы? Адам в общем ылгайт. Жаш бала минсе ham кете берет. Жаш бала минсе да. Наракка буруп бастырсаң, мындай чатка аяктарын дагы тартайлы аттын. Үстүлөрү кандай, үстүлөрү? Үстү толо, ака. Улакка чабылганбы, кандай эми бул? Улака жаңы салтат, мындай анча мынча өзү менен тең аттарды ат ордунда көрбөйт, ака. Сүзүштөрү катуу, буруштары. Жака бар, жана бар жогуна бирдей бар. Бирдей. О, анча мынча топту бузат, ака. Мындай палбандар дагы тарбияга салса, кудай буюрса, жакшы ат болот экен да. Буюрса, о аты чыккан жакшы аттардан болот, ака. Тарбиялап жакшы. Породасы кандай эми? Породасы аргынбы дейм да, ака. Точно билбейм, Польша, Польша, Россия бирдеке аралашты. Жеңил жылкы, бирокчу өтө жеңил. Жеңилби мындай жоон жол болгону менен? Ооба, өтө жеңил, ака. Тобуну көрүп турасыздар. О, үн менен экен да, камчысыз эле, э? Без камчы, анан тизгинде, ака. Тизгинде. Далага барыштарычы. Уруштарыбы? Ооба. Кличка коюлганбы, коюлган эмес? Койгонсуңарбы? Кличкасы беш кашка эле, ака. Беш кашка. Өзүнүн аты менен. Пайпактары менен экен да, буга пайпактын да кереги жок экен, э? Ооба. Мындай сынына минем дегендерге. Мындай дуал суал эмелерге барыштары кандай? Бар жок нерсеге барат, ака. Көптерге сап коеюн. Эле көп эле какпай эме кылып көрсөтүп койчу анда. Порттерге барыштарын дагы көрүңүздөр. Порттерге салып берейин деди. Мына, көрүп турасыздар. Болду, болду. Темирге бекер эле ургуза бербейли, жаш нерсе. Жүрөгү толо, ака. Быйыл салынды улака. Ооба. Эми бир кой берип дагы коесуң, бир жеңилдигин дагы көрбөйлүбү эми? Жеңил деп калдың өзүң. Кеткенин көрүңүздөр. Жөнүнөн. Мынакей. Кеткенин дагы өзүңүздөр көрүп, байкап турсаңыздар керек. Мына кайтарып туруп чапты жаныбар. Камчы иштеткен жок, өзүңүздөр байкагандай эле. Өтө тез нерсе экен өзү мындай эме болгон. Өтө күчтүү, ака. Мына атты көрдүңүздөр. Ат болсо ушунчалык болор. Өзү мындай жоон болгону менен движениясы өтө тез экен, э? Тез, ака. Камчы колдонбодуң, э? Камчы сүйбөйт экен жаныбар. Камчы сүйбөйт, ака, тизгинде топко барыштарда толук тизгинде, ака. Канчадан бери кармайсың, Абжалил? Канчадан бери кармайсыңар муну? Бул мынандан бери өзү билип жүрөм да, өзүм жездем аты. А, жездеңдин атыбы? Ооба. Кунан да келген. Ооба. Эми бааны канча коесуң, баасын угайлычы. Баасын, ака, эми жакын кылып эле 5,5 миң коелу. Сата турган максатта. Максатта, о, 10 миң, 10 миң деп эле. 5,5 миң доллар. Ооба. Мынакей, туугандар, көрдүңүздөр, 5,5 миң деп айтылды. Эми номерлерини айтып өтсөк, мындай повороттору кандай, буроолору? Оозу элпек элеби? Бар жогу да. Мынакей, көрүңүздөр. Кичине тарбия керек экен, өзүңүздөр көрүп, байкап турасыздар. 5,5 миң деп айтылды. Эми номерлерди айтып өтсөң, кимдин номери коюлат ошондо? Жездем номерин коюп коелу. 755. +996 755 менен 60. 60. 58 60. 58 60 номери менен байланышсаңыздар болот. Туугандар, лайк басып, бөлүшүп коюуну унутпаңыздар. Ар бириңиздерге ушундай аттар насип кылган болсун. Биз чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз.